Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр, чабандез балбандар! Бул чыгарылышта Ноокаттын Калдай айылындабыз. Токтоман Зулпиев айылдык аймагындагы Калдай айылында Йомадан бир аттын аты чыгат экен, иншалла. Айтымына караганда, улагы таамай ат чыгат. Ат тууралуу сиздерге бир азыр кыскача мүнөздөмө жеткизебиз. Жакса, атты соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар. Чыгарылыштын маалыматын беребиз. Эмил ака, ассалому алейкум! Алейкум салам. Ден соолук, иштер жакшыбы, ака? Шүгүр, рахмат. Тынчсызбы? Ат жаңы ат келдиби, ака, бул? Жаңы. Жаңы ат келди, а? Жаңы. Кайсы жактан келди, ака? Бул ушу өзүбүз эле чабылып жүргөн ат. Кара байыр эле, бирок немесинде данчак бар, энеси данчак. Карында данчак болушу мүмкүн, а? Кызы, мына жалдарын карасаң, жок, жалдары бар жерде битте бар экен. Жалы дагы суюк да. Жалы суюк, куйругу суюк. Жиге эмес, өзү жалы ошондой. Жашы канча болуп калды эми мунун? Жашы 9 жашар, жазгы 10 болот. Уже 10го барып калды. 10 жашардын тегереги экен да ошондо, а? Күчкө толгон мезгилиби? Өтө күчкө толгон маалы. Карасаң, мүчөлөрүн. Мүчөлөрү келишти. Негизи сыны жакшы экен бирок. Жакшы, минген адам түшкүсү келбейт буданчы. Улагына жооп, мына улагына эле жөн эле айтып кое бербейбиз го, мына бар нерсени айтабыз, улагы жакшы бирок. Бар нерсени айтам дең. Жакшы. Ден соолугунда айып жокпу? Ден соолугунда. Тарбия келиптир, а? Ден соолук. Буруулары жакшы. Мындай толтуруп алып турган эмес булчу. Мына теп эле минип эле жүргөн багылган. Бою канча чыгат, съемка? Бою 1,65 плюс. 1,65 плюс. Плюс 1,65. Ден соолугунда айып жок бекен? В общем, айып жок ден соолугунда. Жакшы. Ден соолугуң мыкты болгон болсо, ат бирок көрүнүп турат. Эми чабыштын кереги барбы, жок бекен? Бир кое берип койсо боло берет кыска. Кетти, айда чыган анда, Талгат. Чуркаштарын кыска кыска бирок, а? Көп кыйнабайлы, күн да ысып кетти. Кайманаты кандай экен, ака, бул аттын бир? Кайманаты чагылган деп коюп коеюн. Чагылган. Чагылганда үстүнө отурсаңчы. Азыр үстүн сурайлы, а? Талгаттан, а? Талгаттан көп ат минет. А, бир кое берчи. А. Кетти. Болду. Ат тоок эле эмне, ака? Ток. Ат тоок экен. Талгат, болду. Талгат, болду. Оттан айып таппайт. Келип үстүнө отурган адам аны түшпөйт. Түшпөйт тең, а? Келип. Талгат, үстү кандай экен аттын? Сен дагы көп ат минесиң экен. Үстү дагы келишкен. Үстү дагы келишкен. Жакшы. Тез. Өтө курч. Курчту болуп курч. Жакшы. Мүчөнү Кудай мүчөлөрү. Бер бурчу. Ушундай токтотчу болду. Мүчөлөрү сындыгында. Беш беши дагы бар бунучу. Беш беши да бар. Беш бешке дагы чабып неме кылышкан экен. Өтө тез. Оозу дагы жумшак эле бунучу. Мүчөлөрүн көрүңүздөр, достор. Көпүрөк тоштун кеңдигин караңыздар. Бери буруп кой кичине. Ha. Мынакей. Ана, достор. Туяктарында айып жокпу? Жакта чатагын тартты мына. Мындай мынага бастырып койгон. Ha. Бастырчы сат аяктарын көрөлү. Түз бастырып. Мынакей. Чатаяк карасаң. Мынакей, достор. Жаман. Чагылган деп койдум дедиңиз, а? Чагылган. Чагылган, мынакей, баасын айтың эми бир келиштирип. Эл сурай турган кылып. Мындай аты барларды көрүп 10 000 ам деп атат. Мен мындай эле сатыш максат. Биз дагы келгенине карап эле айтабыз. Болгон акыркы ценасын эле айтам. 4500 болот. 4500 доллар. Кесип. Содалашабыз, а? Баалашабыз. Айтылганы баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Аттын бир быйылкы жылга сезонго бир жакшы ат минем дегендер келип көрүңүздөр. 63 деген табуро эңге басылган окшойт, а? Эңге басты. Эңге басылган. Эмил ака, соодаңызды берсин. Айтканым. Доставкалар болот, а? Доставкалар бар. Буюрса. Жакшы. Соодалашыңыздар, достор, баалашыңыздар. Айдат деп кой. Көрүшкөнгө чейин аман. Эмне бир кое берип кояна. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.